Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Amma ba'd. Assalamu alaikum hurmatly cemaat. Birinchiden asmanda жерде, жана анын ортосундагы жалпы нерселерди, ошондой эле жалпы элди жараткан Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана пайгамбарыбызга жүрөгүбүздүн эң эле төрүнөн чыккан салаваттар жана саламдар болсун. Мактоо жана салаваттан кийин Аллах Таала биздин ушул убакка чейин кылган ибадатыбызды толугу менен кабыл кылып, пендечилик кылып, билип билбей кылган күнөөлөрдүн бардыгына түп тамыры менен кечирген болсун. Чындыгында Аллах Таала мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, Аллах Таала ырайымдуулардын ырайымдуусу, Аллах Таала кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү. Аллах Таала эзелтиден бар, анын башталышы жок, Аллах Таала ар дайым болуучу, анын аягы жок. Аллах Таала тирүү, ал эч качан өлбөйт, Аллах Таала ар дайым туруучу, ал эч качан уктабайт. Аллах Таала ырыскы берүүчү, аны эч ким кайтара албайт. Аламда канчалаган жаныбарлар, корт кумурскалар боло турган болсо, ошолордун бардыгына Аллах Таала Раззак, ырыскы берүүчү деген ысымы менен, сыфаты менен ырыскысын берип турат. Токойдо канчалаган аюу, канчалаган карышкыр, канчалаган жираф, канчалаган буйволдор бар. Аллах Таала ырыскысын берип турган себептен ушул убакка чейин токойдон бирөөсү дагы чыгып кеткен жок. Айткан жок, менин рызкым бул жерде жетишпей калды, мен дагы нормально жашайын, жок дегенде кичине бутума туруп алайын деп, токойдон чыгып кетип калган жок, и кыяматка чейин чыкпайт дагы. Ал эле эмес, деңизде канчалаган балыктар бар. Күнүгө 14 тонна жей турган киттер бар. Аллах Таала ошолорго дагы рызкысын берип келе жатат. Ошондон ушул убакка чейин деңизден эч бир балык, эч бир кит чыккан жок. Айткан жагы жакшынап эле, сен өмүр бою үй бүлөң менен, айыл өкмөтүң менен жеген тамакты мен бир күндө эле жеп коем. Мен да кичине иштеп келейин деп деңизден чыгып кетип калган жок. И кыяматка чейин чыкпайт дагы. Эми ушундай чоң жаныбарларга ырыскысын берип келе жаткан Аллах Таала майда чиркей, кичине канаттуу, кичине жаныбарларды унутуп койгон жок. Айткан жок, биз азыр чоңдор менен алек болуп жатабыз, силер кичине сабыр кылып тургула, планда барсыңар, баары беребиз деген жок. Балким бардыгына бир деле Аллах Таала ырыскысын берип келе жатат. Ошол Аллахтын бизге берген ырыскысыны жей берип тиштерибиз курттап кетти. Ошол Аллахтын бизге берген ырыскысыны жей берип тиштерибиз түшүп калды. Аксакал аталарыбыздын, апаларыбыздын дооштору өзгөрүп калды. Балам ушинтип карыдык, тиш жок дейт. Карасаң точно тиши жок да. Түшүп калган. Эми эң эле өкүнүчтүүсү ашрафул махлукат. Жаратылган нерселердин эң улуусу болгон ушул адам баласы гана келген максатын билбегендиктен, өзүнүн жолунда жүрбөгөндүктөн, мына ушул жакшылыкка чакырып жанаттан кайтарууну иштеп түшүнбөгөндүктөн, балким дүйнөнү гана иштеп калган себептен адам баласы гана өзүнүн элини, өзүнүн жерин, өзүнүн мамлекетин таштап башка жака чыгып кетип атат. Биз иштеп келели, бутубузга туруп алайын, нормально жашайлы депчи. Негизиден ва илля тaqum bihi aqum ana bihi. Сен кылбасаң кылбай да кой. Мына өзүм кылам деп кыла турган ишибиз дал ушул иш эле да. Аттың армансыз бир муну иштеп түшүнбөй калдык. Балким дүйнөнү гана иштеп калдык. Качан кол бошосо, сезон бүссө, кыш келсе, же орозо келсе, майли барса барып келен, азыр эле үйдө жатам, бекерчимин деп барып калдык да. Ошондон менет, ошондон дават бүгүнкү күнү жалаң мусулманга болуп атат. Эгер мусулман ошол Куран хадистин негизинде жашаганда, урматтуу туган, бир карыш курсак үчүн мынчалык деңгээлде дүйнөгө кор болбойт эле. Бир карыш курсак үчүн мынчалык деңгээлде өмүрүмдү дүйнөгө бере бербейт эле да. Караң, деңизде 14 тонна жей турган киттер бар, бирөө эмес, толтура. 14 тонна жеш керек да. Элестетиңерби? Акылга салсаңыз. Өмүр бою балык кууп жүрүп дүйнөдөн өтүп кетиш керек да. Кана сен мына баякка кетти, бирөөсү баякка кетти, сен муну куу, мен буяка көрсөң айт, болду. Жеттиңби, мен жетпей калдым, сенчи жеттиң, ой бөлүшпөдүң а? Азын аргысын тутабыз, сен жейсиң депчи. Өмүр бою 14 тонна жөнөкөй нерсе эмес да. Жок, Аллах Таала аларга дагы сезим берген, илим деп коелу түшүнүү үчүн, илим берген, качан ошол илимге амал кылса, 14 тоннаны көп болсо жарым сааттын ичинде эле топтоп жейт да, урматтуу туган. Бопты 1 сааттын калганы болду, сүзөт, ал деле көбөйөт, ал деле эмне кылат? Балак карайт, урматтуу туган. Курсак ачканда ал бир доошту чыгарат ушундай. Бизде гаишниктер машинанын мигалкасын жүргүзүп алып жүрөйт го, тез жардан.
Ошондой ал эмне кылат? Курсак ачканда ошол доошчу чыгарып алып жөнөгөндө деңиздеги балыктар корккондуктан бардыгы бир жерге үйүлүп калат да. Барып туруп оозун ачып туруп эле ушундай жабат, болду, дүйнөсүн күкүнө кирип кетти. 2 жолу 3 жолу ушундай кылат, урматтуу, токтоду да. Эми сиз биз Куранга ушундай амал кылганыбызда, урматтуу, бир карыш курсак оңой эле деди да. Өтө жеңил эле да, урматтуу туган. Бирок ошого амал кылбастан бул ишти иштеп түшүнмөгөндөн дүйнөнү иштеп калган себептен урматтуу, ошол жака өмүрүбүздү берип атабыз да. Ошондо не дейт? Анта турит, ана урит, валакин Аллах яфалу ма юрит. Сиз дагы каалайсыз бай болуп жашашты. Мен деле каалам бай болуп жашашты. Бирок Аллах Таала кандай кааласа ошону гана берет да, урматтуу туган. Ошондон албетте Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде айтат: "Хал антум тазрауна ам нахну зариун?" Эгинди силер эгесиңерби же биз эгип жатабызбы? Эгинди силер эгип жатасыңарбы же биз эгип жатабызбы? Бул деген сөз эгинди эк, дыйканчылык кыл, урматтуу турган. Бирок бардыгынын өзүнүн убагы менен. Bizde урматтуу турган манах кечикчилик жок, кечил деп коет го кыргызча. Манах туура түшүнөсө, манахчылык ислам дининде жок, урматтуу турган. Бардыгын ташап эле алмапыш өзүмө түштү деген жок ал нерсе. Аллах Куранда айткан, дыйканчылык кылгыла деген. Пайда болдубу? Алладан болду. Банкрот болдуңбу? Өлүп кет, өзүңдөн болду. Неге? Убагыда суу койгон жоксуң, дарысын салган жоксуң, караган жоксуң, урган бойдон кетип калдың, ошондон үйрөндүгүндө кала албай калдың да. Кыл, урматтуу турган. Шофер bu şoförlüğün kılsın, ustalı ustalığını kılsın, koyçu koyçuluğunu kılsın, sodageri bu sodasını kılsın, taştabastan kılsın. Bırak kılganda din menen koşa kılsın da. Kılat değilse başını tıkıp alып men iştep atan vakit yok. Vakit enеңден сатып алган сопус эмес. Vakit Allah'tın vaqtınçalık bergen белеги да. Vakit menen алтын, күмүш, каухар дегеле бардыгын тапсаңыз болот. Бирок ошол нерсе менен кайра вакытты таба албай каласыз. Кайра вакытты таба албай каласыз, урматтуу туган. Ошондон Имам Газали жок, Хасан Басри рахматуллахи алейхи доорунда бир адам өлдү, каза болду. Жаназа окулду, жайга апарып коюлду. Üstüne toprak salınıp жаткан учурда Хасан Басри жанындагы адамдан сурады: "Ey, кандай деп ойлойсуз?" "Эмнени? Азана тирилип чыгып калса не кылат деп ойлойсуз?" Деди. "Коркпой, жок, тирилип чыкпайт бул" депчи. "Билем, тирилип чыкпайт. Эгер тирилип чыгып калса не кылат деп ойлойсуз?" Деди эле, ойлонуп туруп айтты: "Эгер азыр кайра эле тирилип чыгып калса, мындан кийин бир да намаздын калтырбай жүрүп окуса керек деп ойлойм" деди. Эгер азыр кайра эле тирилип чыгып калса, мындан кийин бир да күнөө кылбай жүрүп дүйнөдөн өссө керек деп ойлойм. Эгер кайра эле тирилип чыгып калса, өмүр бою даватта жүрүп өссө керек деп ойлоймун. Деди эле. Хасан Басри не деди? "Туура ойлодуң, бирок анда шанс жок, сенде бар" деди да. Ошо шанс азыр бардыгыбызда бар да, урматтуу туган. Муну ушундан кийин бир да күнөө кылып өткөндө бардыгыбызда мүмкүнчүлүк бар. Мындан кийин даватка чыгып өткөнгө бардыгыбызда мүмкүнчүлүк бар. Мындан кийин бир да намазды калтырбай окуп өткөнгө бардыгыбызда мүмкүнчүлүк бар да. Бирок эртең үстүңүзгө топурак салынганда мен ошентпепмин, анда кеч калып калдыңыз, урматтуу туган. Анда кеч калып калдыңыз. Ошондон пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ачык айтты: "La yajtamul ghubaru fi sabilillahi wa la duhanu jahannama fi jawfi abdin abadan." Allah'ın yolunda jukkan çaң менен dozоктун tütünü bir denede hiç kaçan birikpeyt dedi da, urmаттуу туган. Bir denede hiç kaçan birikpeyt. Allah'ın yoluna çıkıp çaң juktуу sizge, bu dozоктун tütü менен birikpeyt. Je dozok болуш керек, же болсо çaң болуш керек. Экөө бири болуш керек, урматтуу туган. Ошондон Аллах Субхана Таала ушунча 124 миңден ашын пайгамбарды жөнөттү. Максат эмне? Бардыгыны чакыр акыйкатка. Бардыгы динге келсин, бардыгы дин менен жашасын. Аллах Кур'ан-ы Каримде айтты: "Уд'у иля сабили роббика." Сен Роббуңдун жолуга чакыр деди. Роббуңдун жолуга чакыр. Бардыңыз эшти, ассаламу алейкум, биз мачиттен келдик, мачитте жакшы сөздөр болуп атат, жүрүң мачитке. Айта аласызбы? Же ошого дагы илим керекпи? Мачитте дачылар келип, мачитке жүрүңүз деп айта аласызбы? Болду, ошончолук эле, урматтуу туган. О калган шариат маселелерине, аят хадистен тафсирлерди жеткирип берүүчү илимдүүлөр бар. Сизге ушунчалык эле. Ошондон пайгамбарыбыз айтты: "Баллигу анни валау ая." Менден бир аят болсо дагы жеткиргиле деди да. Баллигу пайгамбарыбыздан өкүм. Анни мен тараптан авторитет, шарафат. Валау ая тасхил, жеңилдик бар. Бир аят болсо дагы жеткиргиле деди да, урматтуу туган.
Азыр мен касам ичсем болбой калса керек, бирок бекем айтышан ишеним түрүндө айтылам, ушул жерде көпчүлүк Ихлас сүрөсүн жаттаган да. Кул хуаллаху ахад, Аллахус самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад. Ким билбейт? Бир экөөлө болушу мүмкүн, бүгүн да манан келетем мен ал жаттай элекмин деген болушу мүмкүн, калганын бардыгы билет да. Бул 4 аят урматтуу туган. Бул 4 аят. Пайгамбар не дейт? Bir ayet bolsa dagы жеткиргиле дейт урматтуу туган. Эми сиз жеткирбесеңиз ким жеткирет аны? Ошондон бүгүнкү күнү Кытайдагы мусулман дуугандар бизге доомат коюп атат. Кыямат күнү жооп бересиңер. Бардыгын жооп бересиң деп айтат. Неге? Биз эч нерсеге арзыбаган дүйнөнү силерге жеткирип бүттүк. Силер эки дүйнөнүн бактылуулугуна жеткирбей жатасыңар, кыямат күнү жооп бересиңер дейт. Акыйкатта жооп бересиз. Акыйкатта жооп бересиң аттыган. Бүгүнкү күнү мен кытайский эч нерсе колдонбойм деген барбы? Бирөө айталабы? Жок дегенде тиш чукучу бар, кулак чукучу бар, тырнак алчу бар. Толтуруп алдык койдун ичиге урматтуу туган. Алар жеткирди арзыбаган нерсесин. Сен эки дүйнөнүн бактылуулугун жеткирбей жатасың дейт. Акыйкатта жеткирбей жатасың. Айтпай жатасыз урматтуу туган. Ошондуктан билип коюңуз урматтуу туган, илим алыш фарз, билебиз, илим алыш фарз. Куранда дагы келген, хадисте дагы келген. Ким фарз эмес десе, динден чыгып калыш коркунучу бар. Бирок медреседе оку, университет, исламский университетте оку, 5 жыл, 7 жыл бүт диплом ал деген эч жерде жок да. Канча окусаңыз, ошончо илимдүү болосуз, ошончолук илимиңиз күчөйөт, Аллахка жакын болосуз. Дал ушундай эле дават фарз. Куранда дагы келген, хадисте дагы келген. Ким дават фарз эмес десе, динден чыгыш коркунучу бар. Бирок албетте 3 күн, 40 күн, 4 ай дегени жок да. Университетте окуп медресени бүт деген жок го. Ошондой эле жок да урматтуу. Бирок канча көп чыксаңыз, ошончолук деңгээлде Аллага жакын болосуз, ошончолук деңгээлде туура түшүнөсүз. Түшүнүп келет урматтуу. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келди, даватын баштады, Birinci kim iman keltirdi? Abu Bakr Sıddık razıyallahu iman keltirdi. La ilahe illallah deyin kelimeni bilet boldu. Oşonu menen çıkıp durup 10 adamdı Müslüman kılıp alıp geldi de. 10 kafir adamdı Müslüman kılıp alıp geldi de. Azı bardık oz Müslümanımız köp nerseni bilesin. Moldanın balasızdırma tuğan. Bırak Müslüman adamdı maçit kapkal elbey jatasız da. Yürü de gaşka çıkıp Müslüman adamdı maçit kapkal elbey jatasız. Nege? Antenin baktılılık sizin tüsünüzden görünmey jatat da. Çında baktılı bolam degen sizden bilinmey jatat ırmatı tuğan. Azı bir adam Rusya'dan iştep geldi. Kança akçasını alsa aldı, albasa kidayet etilip geldi. Bırak sır vermeydi da deli vay cüret ha. Kaçan şu yakta ediyorsun, şu yakada ketiş gerek demiş. 10 sözge işeni bulu ayalı bilen dayar bolu aldı. Basak işte operasına sana işeni getiriyoruz demiş. Urmatı tuğan ya sen Müslüman adamdı mescitte alıp gelmeye jatasın o. Nege? Tüsünüzden baktılılık görünmeye jatat. Alhamdülillah bardığımızda ilim var, biliriz. Bırak amal yok bolup kaldı da. Amal kılmay jatabız. Alhamdülillah bardığımızda imanımız dağı var. Bırak toluk işenim yok da. Davatqa çıkış gereken çakırıp gelsem Allah hasanata mandan razı olatken, menin darajam kötörületken, menin günahım keçiriletken, men dagın Allah'a jakın bolatken degen sezim yok da urmatı tuğan. Alhamdulillah bardığımızda baylığımız dağı var. Kırgız atabaz aytıp ka kedeydi köçkönde kır deydi. Azı kim men en kedeyim degeni köçürümüz de bir kamaz tola jügü çıkap da. Dağını mana oşoğun kötörüp ya mana anda jüktep koyayım. Bir otele ketip kalsın. Başka kimdi söyleşem dep. Biroq berekesi kalbay kaldı urmatı tuğan. Oşonduktan bizge menet, bizge davat, bizge hareket boladan. Xudaga şükür bardığız imandığız. Qarang, bardığızlar oturaslar, mende suum var mana. Kimde var başka? Mende var da nasıl? Tonluk, artizyan, suum var da mende. Maqtan otam, biroq bu su hiç nesege jetpeydi. Turab, az bir kötörü örgen bolsam boldu, jetpey kaladı. Suusunu kandırmaydı. Darat alay dese kuptanға, daratқа жетпейді бұл. Жетеді. Бірақ бары да тұрал, суым бар, daratқа жетпейді. Үйге барғанда келіңіз көз қысқан болса өлді. Жуынғанға вообще жетпейді да бұл.
To'g'ri? Bugungi kunda bizning iymon ушундай эле болуп калды да. Бардыгыбызда иманыбыз бар, бирок ушунчалык эле урматтуу тууган. Эч нерсеге жетпейт да. 3 күнгө даватка жетпейт. Азыр дарыкка жетпегенде эле 40 күнгө жетпейт, иманыбыз 40 күнгө жетпейт. Югарганда кенден көз кысканда жуунганга жетпегенде 4 айга өркөсү жетпейт да булчу. 4 айга динден чыгып кеткенге даярсың го сен, а? Жок, мен онда мындай эле жашайын депчи. Бар иманыбыз, бирок эч нерсеге жетпейт да, урматтуу тууган. Ошого мээнет, ушуга аракет, ушуга болуп атат. Ар бир балаң алым, ар бир бала кары болуш шарт эмес. Бирок ар бир бала имандуу болушу шарт. Отурган ар бир кызың имандуу болушу шарт, урматтуу тууган. Мээнет ошого, курбанчылык ошого, аракет ошого болуп атат. Кайра-кайра сөз ошого болуп атат, урматтуу тууган. Ошондон иманы келсин, жок дегенде иманы бир чакка болсунчу, өзүгө жете турган болсунчу, башкага эмес, өзүгө жете турган болсо, андан кийин оңолдук десек болот да, урматтуу тууган. Азыр биз билесизби, ишенесизби? Азыр биз оңолуп отуруп, пайгамбарыбыздын доорундагы кафырлардын бузулуп жеткен чегине эми жеттик. Мактанбай эле коюңуз. Сыймыктанбай эле коюңуз. Макулбу? Пайгамбарыбыздын доорундагы кафырлардын бузулуп жеткен дооруна биз оңолуп эми жетип атабыз. Ошон үчүн пайгамбар айткан асхаби кан-нужум, менин досторум асмандагы жылдыз сыяктуу. Айюхума иqdadaytum ihdadaytum. Кимисине ертсең сөзсүз туура жолду табасың деген да, урматтуу тууган. Азыр бизди кимге айта аласың? Мына ертсең сөзсүз туура жолду табасың. Кимге айта аласың? Муну өлкөсү ээрчүбө мананычы. Өлкөсү ээрчүбө, урматтуу тууган. Айткан сөзүн амал кыл, кара, жакшыгын алсаң болот, бирок ээрчүбө. Бул өзү таппай жүрөт. Өзү эмнекени кыла албай жүрөт ал, урматтуу тууган. Ошондуктан пайгамбарыбыз Аллах Таала Куранда ачык алады. Радияллаху анхум. Аллах Таала аладан ыраазы болду. Вараду анан алар Аллахтан ыраазы болду. Аллах караңчы, сахабалардын даражасын канча көтөрүп салды да. Аллах Таала не дейт? Алла булардан ыраазы болду, анан булар карап туруп, "Майлы, ыраазымын" болупту деп, анан булар ыраазы болду да. Негизи наоборот болуш керек да. Я Алла, биз ыраазыбыз, я Алла, ыраазыбыз, шүгүр деп берди, анан майлы, мен сен өзүм пендемин, боттур, ыраазымын деп ыраазы болдум десе болот эле. Бирок Алла не дейт? Мен биринчи ыраазы болдум, анан булар ыраазы болду деди. Ошондон бизге үлгү ошолордун жолуна түссөңүз, эч качан адашпайсыз, ошолордун жолуна түссөңүз, эч качан өкүнбөйсүз, ошолордун жолуна түшө турган болсоңуз, эч качан кайгырбайсыз. Ошолордун жолуна түшө турган болсоңуз, эч качан бактысыз болбойсуз, урматтуу тууган. Пайгамбар саллаллаху алейхи ачык айтты, Алла силердин өңү түсүңөргө, байлыгыңарга карабайт, балким кылган ишиңерге, амалыңарга жана жүрөгүңөргө карайт деди да. Устаз муну кантип түшүнөбүз дейт. Муну түшүнүү үчүн шарх окуштун кереги жок. Китап ачыштын кереги жок. Муну түшүнүш үчүн оң жагыңызга Билал разияллаху анхуны алып келиң, сол жагыңызга Абу Жахилди алып келиңиз. Болду, түшүнүңүз. Абу Жахил ушунчалык сулуу эркек эле. Эркек де бирок өтө сулуу да. Эркектер көрүп да таң калып калды. Ана жигит вапчасы экен деп. Ушундай сулуу да. И байыды, и авторитет эле. Айткан сөзү бүтүндөй өтөт эле да. Эми Билалды карасаңыз, кап-кара нигер кул. Илаптары дүрдүйгөн. Же түстөн жок бечара. Анан кул. Бизде 7 атаңды таанисыңбы дейбиз го. Ал 16 атасынан бери кул да. Же мансаптан жок, же авторитеттен кул да. О каякта авторитет болот Эми пайгамбарыбыз айтты, Алла силердин түсүңөргө карабайт деди. Силердин байлыгыңарга карабайт, жүрөгүңөргө, анан амалыңарга карайт деди да. Абу Жахил бай десең бай, түс десең түс, авторитет десең авторитет, бардыгыдан бар эле, иман келтирбеди, динге келбеди, кандай кор болуп өлдү го. Өлөбү да кандай кор болуп өлдү го. Денесине жаман жара басып кетти да. Анан денеси сасып кетти.
Балдары кирбей калды. Терезеден карап калды. Карачы. Yok кыймылдап атат. Өлө экен, өлө экен. Кирбе, жугат деп калды да. Карады айнекте не екен кыймылдап калды. Өлгөн окшойт. Кир, жоо сен кир. Кирип туруп, эшегиң өлүп калса дагы бутуну жип менен байлайсың да кармап туруп, туурабы? Аны кармаганга болбой калды да анычы. Жыгач менен түртүп алып эшекти көмгөндөн эми батар кылып көмүшөт да. Азыр ошонун үйү туалет болуп калды азыр. Барып проблеманы ошол жерден чечип келе бересиз, туалет отуруп алыпчы, издегениңиз шөйтөн табасыз. Энди Билалды караң. İman keltirdi, Müslüman boldu, Allah darajasını uşunçalık kötörüdü, Kabe'nin üstüne çıkvazan ayttı koy. Akırı kıyamat kılsa hiç kim Kabe'nin üstüne çıkvazan aytpaydı da. Bırak Bilal razıyallahu anh ne kıldı? Kabe'nin üstüne çıkvazan ayttı da. Peygamberimiz ayttı, ağır bir adam kıyamat günü kaysıl yerde ölgün bolsa, o şerden tirilip illa Bilal'an, bırak Bilal gana anday bolbaydı dedi. Şam memleketi ölgün, Madina'da Peygamberimizin kabırın canıdan tirillet dedi da. Peygamberimiz de men beyişke kirmeyince hiç kim kirmeydi dedi. Bir hadiste. Bir hadiste Bilal beyişke kirmeyince hiç kim kirmeydi dedi. Alımlar azada Bilal radıyallahu anh Peygamberimizin tövbesini jetine tutup birinci kirep, ana Peygamberimiz kirep dedi. Ana hurmatlı olan sizge şarkı keregi yok. Uşunu karаңыз da. Bilal kap beyişke kirgende kanday bolot dese, Allah Teala oşonun karalığını beyişteki hur kızlarga bölüp salat dedi. Karalığını karaң, negirligini hur kızlarga bölüp salat, talaşıp bir toçkadan tiyip kalat eкен dalar kaç. O karalığı hur kızlarga tiyip, hur kızlar hunik bolup kalbayбы? Жоқ, andan 5 metre sulu bolup kalat eкен da. Al kayga koyulap, çekesiga koyulat eкен hur kızlardınчы. Индийский kız bolup kalat eкен da. Andan 5 metre sulu bolup kalat eкен de. Nege? Minnetin küçü de, dinin küçü de var mı tutuğan? İmanın küçü. Kancalık derecesini kötörüdü. Yani siz de koşulday minnet katılmışsanız Allah sizin de derecenizi kötörüdü. Allah sizge de koşul dereceni veredi. Allah Teala sura men bereyim de otat Allah Teala. Allah Kur'an'da ud'uni astajib lakum. Suraçı men bereyim de otat. Attın arman biz surağınga dayar emesmiz. Birinciden. Ekinciden kantıp surağındı bilbeysin açık ile. Uyalmayla bilbeyin de öyleçi. Dua kılıp koysa kolun kalçılaydı koy. Sakıp değil. Acık. Amir sapıp deyipçi. Oşundan kadar istakandı bir tos aytıp koyuz bize jirgamaksız da. Rahmat meni sıylaganыңар üçün. Ne deybiz emi deyipçi. Balası seni sıyladı aram menini. Oşondan atabaz aytты го, жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт dedi. Бирок биз дуа кылганды билбейбиз. Базар Коргондон 2-3 жыл бурун Базар Коргондон bir айдын аксакалы келиптир Бишкекке келиптир. Бактияр деген сенсиң го мен. Мага дуа жазып берчи кыргызча депчи. Макул жазып бер. Мен бир эле дуаны кыла берип уялып калдым дейт. Айыл боюнча аксакал ошол экен, бир эле дуасы бар экен, дежурный дуа. Ne degen? Xudo жаштарга инсап бер, карыларга иман бер, тапканыңар тойго берсин, ойноп күлүп жүрө бергиле деген дуа экен. Аксакал Россияга кетип атам дуа бериң десе деле ушул дуа. Кыз доо болдум десе деле ушул дуа. Үй алдым десе деле ушул дуа. Ахыры bir айда bir горячий бар экен да. Келип айтты, аксакал мындан башка дуа куруп калганбы дептир да. Ошондон уялганымдан анан келдим дейт де. Azamat ekensiz dedim ya, oşonçoluk kelip жазуу alıp jattap ketkençi. Çıntınağa kelgende bul dua emes. Bul dua emes. Bul men aytam kargış dep aytam bunучу. Xudo жаштарга insap ber, карыларга iman ber. Tapkanыңар тойго буйрсун, ойноп күлүп жүрө бергиле. Ушул дуа бул. Кандай дейсиz? Жаштарга insap ber. Жаштарга имандын кереги жокпу? Jür maskesi yok atam ketdi dep ja. İnsap berip uyda oturат да ola. Anan karıgandan keyin ozumda bir tişim jok, kılarga işim jok. Emin mesele kelesing bayda jok. Barbaşak bolboy men karıdık dep. Tapkanыңар тойго буйрсун. Tapkanыңыз тойго бериле жүрө бересизби? Качан даватка бересиз? Качан ажылыкка бересиз? Качан умрага бересиз? Качан мачитке бересиз? Качан медресеге бересиz? Качан намазканага бересиz? Качан көчөгө бересиz? Kaçan yetimge veririz, kaçan cesirge veririz. Toyuğu berip öyle жүрөбүз be.
Ошентип эле жүрүп атабыз да, туурабы? Сен каргыш алгансың да сен. Дуа алган эмессиң. Тапканыңды тойго бересиң, улакка берип жүрүп бересиң. Сөз берип койдум деп коюпчу. Бул деле сөз берип койдум да. Бүгүн айттыбы, кече айттыбы? Мына киши айтты мына. Мына. Даватта жүрүп, иман көтөрүлүп кетип, жылга 4 ай беребиз деп сөз берип койгонбуз дейт. Туура кылыпсыз дедим. Адамдар улак чабып, аттын үстүнө жүрүп жазбады, мен да улак берем деп сөз берип койгон адамдар бар да. Азыр эми ошону бере албай жүрөт. Мен сөз берип койдум да, улакчаларга бербейсиңби деп кыстап атат, уже март келип калды, эмне кылам, кийинки жылы берсем боло береби депчи. Сөз берип койдум, болду, Аллахка канча сөз бердиң, кылдыңбы? Улакчаларга сөз берип, ат үстүндө дуа кабыл болот экен десе, мен деле ишенип барып алыпмын. Ат үстүндө дуа кабыл болот экен депчи. Дуа кыла алсаң, аякта дуа кылат, Былтыр ушунчалык капа болдум, бирөө баягы кур, алтын курго ошондой койду, бир машина алтын кур. Анан канча несени улакчадан дуа алайын депчи. Эми эң чоңу алтын кур дегенде өлдү, кетти. Кимге насип кылса ошо экен да. Бир полбан таштады, ол жыттанып жүрөт. Эми дуа берин десе, берген дуасынын аттысыны караң. Микрофон алып алган не дейт? Мына балдар көрдүңөр. Жакшы оюн болду, Тоюң кут болсун. Тапканың тойго буйрсун. Ушинтип ойноп күлүп жүрө бер. Балаң жаман болсо биздей болсун. Аллаху акбар деди да. Ушул дуабы? Балаң жаман болсо биздей болсун. Аллаху акбар деди. Эми балаң жаман иче турган болот экен да. Анан тапканыңызды дагы тойго берип жүрө берет экенсиз. Ошондуктан урматтуу тууган, Аллахтан сураганда сурашты дагы билиш керек. Кара, бир кыргыз, бир кафыр, динсиз миллионер да бирок. Үйлөндү, той кылды, 20 адам чакырды, бир кой сойду, бүттү, той бүттү. 20 адам, бир кой. Миллионер. Үйлөндү, Медовой месяцте ысык көлгө келди да. Ысык көлгө келбей, Кыргызстан сонун жер экен, жыл сайын келиш керек экен деп, аялы менен Медовой месяцте ошол жерде өткөрүп атат. Асал айына. Эми бечара кыргыз өзү ысык көлдө жашайт. Кедей үйлөндү, 500 адам чакырды. 20 та кой сойду. 200 та тоок кетти, грил. Той бүттү. Не болду? Медовой месяц Россияга жөнөдү да. Иштеп келиш керек. Аялы менен жөнөдү болчу. Эми барып кызганып аялыны күндүз иштеди. Жок, түндө иштедим, күндүз иштейсиң депчи. Макул деп аялы күндүз иштейт, өзү түндө иштейт. Эми бул экөөгө ким иштейт? Ошентип ажырашып келип атат дейт. Ошондуктан кел, урматтуу тууган, тапканың тойго да буйруп берсин эмес, макул, той дагы жакшы нерсе. Ар бир адам өзүнүн максаты бар. Кылыңыз аны да. Бирок тойго да бере бербей, машикке бериң, медресеге бериң, балаңызга бериңиз, улуңузга бериң, кызыңызга бериңиз. Бизде жакшы сөз бар го, не берем дегенчи. Балаң баласын не бере го? Не берем деген сөз кыргыздын эмне берем деген сөздөн алыныптыр да. Үйгө барганда да чоң ата деп чыгып калдым, не берем, чөнтөгүн чукулайсыңбы? Ошондон алды да не берем депчи. Ошентип жүрүп коррупционер болуп бүтүпбүз да бардыгыбыз. Тойго барганда чөнтөккө алма салып, конфет салып, ондагы апарадан чуркап чыксам, жакшылык же, көргүзбөй же депчи. Наргы көрсө ыйлайт, талашат деп. Болду, ол көргүзбөй же үйлөнүп калган да. Ана коррупция каякта жатат. Балдарды кантип тарбиялап атабыз да, неберелерди кантип чоңойтуп атабыз. Небере китеп бер, таалим бер, хадис бер, аят бер, Куран бер, бере турган нерсе толтурат, Сөзсүз ошону көтөрүп келишке алам бериш керек. Ошондуктан, урматтуу тууган, бул дин десе эле ойлобоң, жай намазын үчүрөп чыгып эле намаз окуп алып, сакал коюп, сендаки менен ташына кадап жүрүш керек. Жок. Сиздин ар бир жашооңуз ошол болуш керек. Пайгамбарыбыз бардыгын жипке шуруну тизгендей тизип коюп койгон да. Качан ошонун бардыгын кыласыз, рахат жашайсыз. Бар болсо 5, жок болсо 15. Бар болсо шүгүрчүлүк, жок болсо сабырдуулук. Ошол пайда болот. Ошондон билип коюңуз, биздин ааламга келген эки эле максатыбыз бар. Жаралган эки эле максатыбыз бар.
Birinci maksatımız. Biz iman keltirdik. Ne der? La ilahe illallah. Bir Allah'dan başka sıyınуга татыктуу zat yok. Hakikaten yok. Ama oşoga sıyınıp, oşonun aytkanын kılabız. Hükümlerini atkарабыз. Namaz oku, oroza karma, Kur'an oku, hacıga var, mescitке kel. Жетиштүү болобу? Жетиштүү болбойт hürmetli olan. Nege? Biz la ilahe illallah diye toktop kalan yokuz. Balki ne dedik? Muhammed Resulullah. Ne kılavuz? Peygamber sallallahu kılgan işte kılavuz. Peygamber kılgan işte kılavuz hem hürmetli olan. Peygamber çakırdı mı siz daha çakırız. Peygamber çakırganda Peygamber ne dedi? Jetim dedi. Peygamber de ırçı dedi. Peygamber de sıykırçı dedi. Peygamber de kedey dedi. Bu menetler sizge de koşudu aytılış gerek da. Sen dağıta diyorsun, baldarın köçede жүрөт. Ana baldarın taşavile ketip kaldı. Açkadan oturat. Bular uşunday özü. Bularga akça kelet degen söz boluş gerek da. Kaçan Peygamberin yoluna düşüp durgan bolsan. Bizden uşu iki maksatımız var. Uşu iki maksatты kılasız, anan baktılı bulursunuz. Eğer bu iki maksatты kılmasanız, ordu boş kaldı mı, yeni başka maksat gelir. İki maksat başka. Ordu boş kaldı da. Bravo. Bugün günü oşal maksat menен yaşatабыз da, ordu boş kalgan iki maksat menен yaşatабыз. İki maksatımızı unutup koyduk. Adı maksatımız ne deyip kaldık? Jeş için işleş gerek, işleş için jeş gerek. Bardığın yaşağı için deyip kaldı. Jeş için işlep kaldık, işleş için jep kaldık da. Balana çay tual. Nege? Az iş kılalım. Yani bu torpok toy adam. Nege? Az işleytkemizni koyuyor. Çаңды çaң, ıssıқты ıssық, ылайды çılаны çıla, батқады батқа diyorsan işte otar. Ne de? Kolda işlesen bayday jeysin diye işte otar. Aylanay Müslüman, ibadat kılış için işler, ibadat kılış için jeş gerek. Biri hal nese bizde kalbay kaldı. Oşantan bardığız Müslüman bolup durup, jönökeyle nersege ökünüp, jönökeyle nersege sүйünüp kaldık da. Ketçi hiç nersege arzuvagan nersege ökünüp otabız. Hiç nersege arzuvagan nersege kuvanıp жүрөбүz de. Ketçine жақшылық болса да жақаңды ашып қоя, әккен қаразды, әккен қаразды. Başta işleş gerek de başta işleş gerek. Men bolmasa ne kılады elеңди. Ketçine жамандык болса да болду, başынан 9 çekin, 9 бүктөз болот. Адам падам эмескен, киши деле эмескен, өзү саңа ишенген, мен деле киши эмесмин. Айланып кетейин. Жақшылық келсе шүгүрчүлүк кыл, кыйынчылык келсе сабырдуулук кыл. Ал нерсе түп таманынан жок болуп кетти да. Жок болуп кетти урматтуу тууган. Ошондон Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, kimge bu dünyada 4 nerse verilgen bolsa, bu dünya jana ahiretin baktılılığı verilir. Qaysı bir insanga 4 nerse verilgen bolsa, bu dünya jana ahiretin baktılılığı verilir. Birincisi lisanan zakira. Eki kulağından uğup al, Allah'ты estödü, жүрөккө тынчтык келет dedi da. Жүрөккө тынчтык келди, анан бактылуулук экен да урматтуу тууган. Мачтта отуруп малаңдап кирсе эки жакты карап берсек, бактысыздык ушунда да. Миң мачттын ичинде отурсун. Миң курал окусун, дүк десе да карай калып, кимкен тутуп алды, билип алды. Бактысыздык ушуну айтат урматтуу. Кайсы жерде болсо, не кылышлык, кенен отуруп жүрөгүң тынч болсо, бактылуулук деп ушуну айтат да. Кошунам бай үй этаж терезеден менин уктаганымды көрөт экен да. Жолукса дейт, яман маза кылып уктайсың дейт. Жатышты кара дейт го. Жатышты кара дейт. Алар уктай албайт экен да. Уйку жок экен да урматтуу тууган. Тырык десе да кара, наргын алып ал депчи. Мына ошондон кимге зикир кыла турган тил берилсе, бул дүйнө ахиреттин бактылуулугу берилди. Тилин бар деп ар нерсени сүйлөй бербең. Албетте Аллах Таала бизге тилди берди, урматтуу тууган. Мутакаллим саат бардыгын берди. Ишара жамаат жок да бизде, туурабы? Сакоо жок да эч ким. Демек сизде мутакаллим сыфат бар. Алланын улуктугун айтыңыз. Алланын улуктугун эстеңиз, зикир кылыңыз. Субханаллах, алхамдулиллах, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах. Чочудуңуз, астагфируллах. Иш бүтти. Алхамдулиллах. Жакшы нерсени машааллах. Болбой жада бүтпөдү. Ла хаула ва куввата илля билlah. Айтып үйрөнүңүз урматтууган. Зикир кыла турган канчалаган тилдер бар, сөгүнгөндөн башканы билбейт да. Бүтпөй калса бүтті десе, Алла сақтасын урматтуу тууган.
Эне ысы менен бүтпейт иштери. Аны менен сиз авторитет дагы боло албайсыз. Анан жок, били. Барды жок урматтуу, мындай тилден Алла сактасын. Кимге Алланы эстей турган тил берилсе, бул дүйнө ахиреттин бактылуулугу берилиптир. Тилиңиз эле канча таттуу, эгер Алланы зикир кылган болсо, тилиңиз эле канча ачуу, эгер Алланы зикир кылбай турган болсо. Атабыз айтат го, я Алла сөз сөйөктөн өтөт депчи. Эгер жаман болсо сөзүңүз сөйөктү титирете берет. Жакшы болсо жылуу сөз жыланды ийнеден чыгарат дейт да. Ошондон туган эмне кылыңыз? Алланы эстей турган жылуу сөздү сүйлөгөнгө тилиңизди үйрөтүңүз. Аялыңызга алтыным, жылдызым, чолпоным, торпогум, жакшы сүйлөй бериң. Жаным. Көчөдөгү кызга айтсаңыз болот, аялыңызга неге айтсаңыз болбойт. Сүйөм деп койсо, койчу. Аялыңды сүйөм дей албайсыңбы? Көчөдөгү кызга эсимиз жазып мак деп өлүп кетесиз го. Өлүп кетесиз го урматтуу тууган. Гүлдөрдү жөнөтүп мак деп өлүп кетесиз го. Аялыңызды жаным дей албайсызбы? Аялыңызды сүйөм дей албайсызбы? Жакшы көрөм дей албайсызбы? Ооба, урматтуу тууган, Алла Куранда уруксат берген көп аял алышлыкка. 2 аял, 3 аял, 4 аял уруксат берген, бирок сүннет эмес. Сүннет тирилтейин дедиме депчи. Бу сүннет эмес, бу тирилбейт дагы. Оны тирилтем деп өзүң өлөсүң. Өзүң өлөсүң урматтуу тууган. Бул уруксат, алаласыңбы уруксат. Бирок сүннет эмес. Ошон билип коюңуз. Жылуу сүйлөтүү сөз, тил, я Алла, либой каттуу жүрөктү, таш жүрөктү эрите бере турган тилиңиз да. Жумшак жүрөктү катырып кое турган дагы тилиңиз да. Ошондон бардыга жылуу сүйлөп, жумшак сүйлөп, машалла кечирип коюңуз. Машалла досум, бир тууганым, атам, энем кампырчалды карап коеюн, айланып кетейин. Атаңыз сизге кампырчал болуп калдыбы? Кампырчалды карап коюш керек. Ол дагы жакшы сөз экен. Не дейт? Паханды бир кабар алып коеюн дедим деп. Айланып кетейин. Ата-энеңиз сизге пахан болуп калдыбы? Карысы эле сизге махан болуп калабы? Миңге кирсе дагы бары атаңыз да. 2000ге кирсе да бары апаңыз ғой. Апам десеңиз болбойбу? Апамды кабар алайын деп келдим десеңиз болбойбу, урматтуу тууган? Ата-эне тирүү кезинде кадырга жетип калыңыз. Bir dosum tay aldı $5000. Tay, $5000 tay aldı. Жалган айтпасам күнүгө 5 жолу кабар алат. Азыр тайды кабар алайын өтүп барам. Азыр тайды коюп коюн анан өтүп барам депчи. Ата-энесин дагы мындай кабар албайт да. Телефон чалып эле жакшысыңар, тынсыңар, не керек? Болсо айтып койгула деп элечи. Ата-энең тайыңдан дагы төмөн даражага түшүп калдыбы? Мына ошол өзү динсиздик да. Алла Таала досумду дагы жакшы көрөт экен, тайын алып койду. Өлүп калды тайычы. Болду, эми ата-энесин алдыда отурат. Өзү şu ягы жакшы экен өзү деп коюп, тынчыраак деп. Динден алыстады, урматтуу тууган. Бир туугандарыбыз итини жетелеп паркта жүрүп калды да. Ит жетелеп паркта жүрүп, да сен муну да караш керек да, туура адамыла деп койчу. Ата-энеңди бир жетелеп бардыңбы паркка? Бир ойнотуп келдиңби ата-энеңди? Ошону кара деп айткан Аллах Таала. Итиңди кара жетелеп бар деген эмес. Ооба, жаны жаныбарга да жакшы мамиле кылыш керек, бирок анчалык эмес да. Итиңди деле жетелеп барып, аны деле силдирип келейин дедим. Буларда карасаң ит да туура адамыла деби. Ата-энеңди сыйлап кал. Урматтап кал. Эртең өлүп калганда аттың дейсиң, бирок кеч болуп калат, урматтуу тууган. Ошолорго жылуу сүйлө. Ата-эненин дуаны алышлыгы өтө оңой, өтө жеңил. Анын дуасын алыш үчүн караң билип коюңуз. Сиз жаш мезгилиңизде манареке, кружка дейсизби? Ушуну ата-энеңизден 1000 жолу сурасаңыз, 1000 жолу айтканга даяр эле да. Атам менен адамны кружка. Атам анамны кружка балам. Атам, ой балам кружка дедим, кружка болду. Ар бир сураганыңызда жылуулук менен, сүйүүнү менен жооп берген да. Бүгүн ата-энеңиз карыды, сиздин деңгээлиңизге түштү. Балам ана кимсе тааныбайсың. Аны дагы тааныбайсыз да, бирөөдүн баласы ол, тияктан келген. Тааныбаганда сурай бересизби? Айтып койсоң болбойбу ошону? Тааныбаса тааныштырып кой.
Билбесе билдирип кой. Анан дуасын аласың, урматтуу тууган. Ата-энең сурады, айт, бул мана жакшы бала, ушелеке иштешип атабыз, сонун бала, бул мага досум болуп жардам берип атат десең, анан атаң дуа берет да. Балам ушундай жакшы адамдар менен жүргөн, Алла Таала ишиңерге ийгилик берсин, тапкан нерсеңерге береке берсин, эми дуа берет да. А сен кыйкырып атсаң, тааныбайсың деп, анан каякта дуа берет? Тааныбасаң, тааныбаппын, жогол дейт. Ата-энеңиз мурдагыдай өзү каалаган жерге басып бара албай калды. Жаңылык укуусу келет, зеригип атат. Не жаңылык? Барып айта бер, тааныйбы, тааныбай кызыктырбайт сага. О түшүнбөй сүйлөп бер агачы. Ата мен мындай иш баштадым, мындай кылдым, сонун болду. Муну сонун болгон жагын айта бер. Мынандай болду, Кудай буйрса бул дагы жакшы болот. Анан барып келебиз ата, Кудай кааласа ажыга барып келем, дагы буяка барып келем, мынандай кылабыз. Ата деп сүйлөп бер, балам башым ооруп кетти, мен кичине дем алайын деген анан чыгып кетти да. Болду эми депчи. Ага, сен түшүнбөдүң, кыйкыра бербе, урматтуу тууган. Дуасын ала албай каласың. Тил, мына ошол бардыгына тилиңиз пайда берет, урматтуу тууган. Макулбу? Я Алла, ошондон жылуу сөз дей. Kim geldiyse atan geldi деген жақсы сөз да. Kim geldi? Atan geldi. Kim gelse enеңдин ери келдисе кандай жаманы? Энең ери десе бар атасы да туурабы? Бирок ошол эле сөздү атаң келди десе кандай сонун сөз, урматтуу тууган. Ошондуктан Аллахтан зикир кыла турган тил сураң. Аллахты эстей турган жумшак тил сураң. Бардыгына жумшак тил сураш керек, муну да, урматтуу тууган. Ооба, тилде сөөгү жок. Сөгүнгөн жакка, буяка бурсаң, буяка кете берет, урматтуу тууган. Бирок кыямат күнү сиз жооп бересиз. Пайгамбар не деди? Кимге зикир кыла турган тил берилсе, бул дүйнө ахиреттин бактылуулугу берилиптир. Экинчиси, кимге аз нерсеге шүгүр кыла турган жүрөк берилсе, бул дүйнөгө жана ахиреттин бактылуулугу берилиптир деди да. Аз канчалык бар, ошого шүгүр кыла турган жүрөк берилсе. Азыр биздин жүрөктөрүбүз ибадатка гана шүгүр кылып калды, дүйнөгө шүгүр кылбай калды да. 2 ракат намаз окусаң, алхамдулилlah, намаз окудук деп койчу. Шүгүр ушунчалыгы дагы деп. Гашка чыгып жарым саат кыдырып келгенде боя Кудайга шүгүр жетечү ягы деп. Дүйнөгө өлүп кетесиң го. 1 саат иштегенге жетпейт, 8 саат, даже 10 саат иштеш керек. Мындай мени кылбасаң болбойт дей. Дүйнөдө өлүп кетсе чарчабайсың го. Dinge kelgende de asta-asta da bize. Ya musulmançılık asta-asta da bolot da anan deyse. O musulmançılık asta-asta, ya kafirçılık bir pasta da. Dinge kelgende de şaş var, niyet var, Kuda kalasa bolot da deyse. Düğüne gelgende canın çıkıp gidiyor. Ya klient öyle otat, açık ayet eklasını kılmaysın. Sana işin oturam, kıyrasın go. Oşonduktan urmаттуу, düğünege şükür kıla turgan жүрөк berilse, бул дүйнө ахиреттин бактылуулугу берилиптир да. Бир шапкаңыз барбы? Калпаңыз шүгүр кылың. Алхамда бар менде. Жок канча адам жүрөт. Шүгүр кылыңыз, урматтуу тууган. Бул дүйнө ахиреттин. Үчүнчүсү, кыйынчылыкка сабыр кыла турган дене берилсе, бул дүйнө ахиреттин бактылуулугу берилиптир. Кимге кыйынчылыкка сабыр кыла турган дене берилсе, бул дүйнө ахиреттин бактылуулугу берилиптир деген. Машалла, пайгамбарыбызга ошол берилгенде, ошондон намазга чыккандан таң атып кетет эле, тура берет эле да. Намазгадан буттары шишип кетет эле, тура берет эле да. Кыйынчылык, ибадатка сабыр кыла турган дене берилсе, некен бул дүйнө ахиреттин бактылуулугу берилиптир. Ибадатка сабыр кыла турган дене берилсе. Биздики бардыгы дүйнөгө сабыр кыла турган да. Ошондон канча кир алады көтөрө бересиң, тер кеткен сабыр кыласың да ошого, тура. Башыга турган жерге келип качып чыгып кеттим, зулум дедим да. Бирөө башыга кирпичтерди байлап алып туруп менен турат. Бу не кылып атат, сен моюнга качайт этип атат дейт го. Айланып кетейин, кой дедим онучу. Ошолуна моюнуна кайраганда неме болот дейт. Кыскасы 3-4 та кирпич, оны ошол 6га жетиш керек экен, бу канча кирпичке жеткен Куда билет. Мунан байлап алып, ана ошону менен отурат. Зулум да бул, Адам баласы буга жаралган эмессиң. Кыямат күнү бул турасына такыр жооп бербейсиң. Канча кирпичти ушундай кылдың деп сурабайт Алла Таала. Өлүп кетсе сурабайсың, энчи.
Giralardı kötör, bir neseledi ula. Zulüm hurmatly tuğan. Erkek boluş gerek. Erkeksin mi? Dağın aytam. Çık jay namazın üstüne. Jay namazın üstüne kanca saat tura alasın? Liboy men jaka çık alam men. Çıkın bana bugün taң atqıca turabız. Erkeksin mi? Çık. Ringke çıkıp bir oturup erkek boluş gerek. Kıyamet günü жооп бересиң. Пайгамбар aytқан мүйізі бар ешки, мүйізі жоқ ешкіні сүзген болса, қиямат күні өчін алып береді деген да. Эми муштуму көбүрөөк, муштуму чоңураак, муштуму кичинерээк урду го, кыямат күнү жооп бересиң урматтуу тууган. Бул оюн да, спорт да, баласы спорт сага. Уруу спорт кыласың сен. Жооп бересиң урматтуу тууган. Эркексиңби чык, жай намаз үстүнө таң атырып бер. Салым койгон жай намаздын үстүгө чыга албайсың, анан эркек болуш керек. Эркексиң урматтуу тууган, кечинде жатканда эмнен жаам жатып атасың? Журкан, төшөк, багымдат болду дегенде ошону алдан ыргытып бер. Барып туруп эшиктин алдыга жайылып түшүп калсың да полный бүктөлүп эмес. Ана эркексиң го, Чыныгы эркек мына ал да. Багымдатка тур десе бүрүшүп, катындан 5 метр жатасың го жерден. Не таң аттыбы деп коюпчу. Азан айтып өтөбү, бат элеби деп коюп. Тургун келбейт, ошону көтөргүң келбейт. Анан эркек бол. Каягың эркек сенин? Мына ибадатка эркек болуу атган. Алла Куранда мактаган пайгамбарды эркек эле да. Эркек намазда турат эле урматтууган. Багымдатты эмне тик турат эле. Алла ошону көтөрүп ыргытат эле. Ошентип үйрөн урматтууган. Багымда тур дегенде көтөрүп ыргыт, барып жайылып түшүп калган болсо, оппа, эркек. Жер бетинде сен эркек жок. Бүктөлүп чыккан болсо сен ал эркекке жете элексиң анычы. Ошону көтөрө албайсың, багымдатка тура албайсың. Анан каякта урматтуу тууган. Ошон пайгамбарыбыз не деди? Ибадатка сабыр кыла турган дене берилсе, бул дүйнө ахиреттин бактылуулугу берилиптир. Ибадатка дагы сабырдуулук керек. Намазга турганда имам вообще узун окуду, кыскараак окубайбы? Буга сабырдуулук керек. Ошондон ибадатка намазга туруп үйрөнөлү. Дуа кылып үйрөнөлү. Алымдарыбыз айтат, Аллахтан коркуп ыйлаган көз жаш бир тамчы чыкса дозоктун отун өчүрөт себеп болот да. Бирок Аллахтан коркуп чыга турган көз жаш 300 жылдык жолдон келе турган көз жаш дейт. Аз биз Бишкектен келжеле канча күттүңүз да, келет экен, кайга жеттик, Чычканга жеттик, эмнечи Пелменге жеттик, чыгып атабыз деп эле. Ол 300 жылдык жолдон чыга турган, келе турган көз жаш дейт да. Ошо кегече кол көтөрүп туруң, дуа кылып, я Алла деп, сурооңуз, жаттаган дуаларыңыз калбай калды, турасыз, я Алла деп коюп турасыз. Анан ол 300 жылдыктан келиш керек ал. Анан дозоктун өтүнү өчүрүш керек да. Ошон үчүн ибадатка сабыр кыла турган дене берилсе, бул дүйнө ахиреттин бактылуу бериптир. 4-үнчүсүн айтат пайгамбарыбыз, кимге жакшы аял берилсе, бул дүйнө ахиреттин бактылуулугу берилиптир дейт, урматтуу тууган. Атабыз ошондон айткан, аялың жакшы болсо берди Кудай, аялың жаман болсо урду Кудай деген да. Эркекти эркек кылган мына ошол болот. Ошондон аялыңыз жакшыбы, кадырга жетип калың. 3 күнгө даватка чыгып келди десе, урган бойдон жөнөң. Кеттим, рахмат, Алла разы болсун сенден депчи. Мен 3 күнгө накмын десе, бетиден өбө калың, чапылдап өптү жаңы. Алла разы болсун, Алланын жолуга даяр нак болуп келипсиң. Сендей аялды мага бергениге шүгүр деп бетинен чапылдап өп салдым. Кучактап, жыттап таштаңыз, Канчалаган эркектер аялыны Алланын жолуга алып чыга албай жүрөт да. Алып чыгыш оякта турсун, бир жолук салдыра албай жүрөт. Жолук салдыра албай жүрөт. Бирок айтат, аялыма жолук алып келип подарка кыла бердим, 17-чи жолукту алып келгенимде анан салынды дейт. Мәлем, шунун салынса салып кой депчи. Алып келип, мына сага белек, мына сага хадия, мына сага белек, подарка, бүгүн майрам, жума деп бере берипти салын депчи. Коюп кой берет. 17-син алып келгенде анан салынды, анда дагы аркага салынды де. Аялыга ошондой берет. Биз мастурат жаматта баягы жаңы жер тарапта жүрсөк, түнгү саат 12-1-лерде бирөө пулав кылып келиптир. Аялым бүгүн мени сиз деди депчи. Аялым бүгүн мени сиз деди, ошого мына пулав кылып келдим, мага дуа кылып койгулачы дейт де. Аял канчадан буга зар болуп жүрөт.
Zar болып жүреді мынатан. Аялыңыз шығып келді дейді, апаңыз шығып келді дейді, жүлен ұрған бойдан. 40 күнге дағы шығып келе береміз, сұраң ошоны. Ошоны дағы алып шығыңыз урматтуу, Алланын жолуга. Бирөө 3 күнгө даватка чыгып калды. Сура берет. Үйдө уруш жаңжал тополоңуз. Неге? Тамак аштан. Аялым жакшы тамак кыла албайт дейт. Же пиязыны күйгүзүп коет, же тузуну көп салып коет, же майыны сыздырбайт, сасык болуп калат. Кыса сөз, ушул жерден уруш. Ажырашып кетейин десем, сулуу фигурасы жагат. Ажырашып десем, тамактан вообще тойгозу берди дейт. Şu tamak gelecekte tamak dayar degende de zahır kanıp duram dedi. Anan ayttım, Peygamberimizdin sünneti. Peygamberimiz tamaktın ayıbını açkan emez. Jaksa jeytile, jakpasa jebeytile. Men ayalımı könbeyt dedi. Nege? Je deyt da. Tölke jeysin, sen başka jaktan toyup kelesin, tamak şundayla bolat, sen menikin jaktırbaysın, sen başka jaktan körüp kalgansın, özü üçün koy desem bolboyt. Hem bilese de жооп берет. Пайгамбарыбыз айткан, аялыңардын оозуна тамак салып коюштук, бул дагы садака деген. Өзүң жегин келбесе, понушого жедирип деш, Мындай жакшы тамакты мен жегенге баттын албайм. Сен жедирип, понуну киргизип деш, Сен ойлонуп, ушуну кылып көрбөпмүн дейт. Бирок мен айым баары буга да көнбөйт. Бир жем, ошентип кыйнайт о. Жок кылдыңбы? Жок, баары кыйнайт. Эми 3 күн машалла даватта болду, баар нерсени айттып, үйрөндү, оңолом деген, машалла жашоосун оңдойн деген ниети туура. 3 күн бүтүп баргандан кийин аялы сонун кылып манты жасаптыр. Үстүнө сары майдан коюп, жалтылдатып, гүлдү кылыпчы. Алып келип коюпту, келиңиз, алып келип коюп, курсак ач. Кана алың деп, бисмилла деп оозума салсам, тузду төгүп ташаптыр. Кыйкырайын десе аз 3 күндөн келди да. Жөнүнө жей берейин десе тузду төгүп таштаган. Дагы башталды баягы жашоо деп ойлонуп отуруп анан Аллахтан сөз келди дейт. Охо, туздан манты жасаса дагы болот экен, Аялы жеп көрсө чынын деле туз экен да. Анан кечирип коюңуз болду, экинчи кайталам кечирип коюңуз деп, кухняга туз, май, пияз деп жазып алыптыр. Мурда 15 минуттан ичинде пиширип келсе, азыр 45 минут, 1 саатка жакын пишират дейт. Зато сонун кылып пишират, болду, жашоо малина дейт. Ошол арзубаган нерсени себеден жүрөбүз да, урматтуу тууган. Ошондуктан Пайгамбарыбыз айтты, кимге жакшы аял берилсе, бул дүйнө ахиреттин бактылуулугу берилиптир деди. Аялы алдыңызбы, аны жакшы кылышлык сиздин колуңузда. Алла Куранда айткан, "Ар-rijal qawwamun 'alan nisa", биз эркектерди аялдардын үстүгө башчы кылып койдук деген, сиз башчысыз. Аялдардын сылабый точкасын аялдар жакшыраак билет, сиз билбейсиз. Ал сизди көбүрөөк билет. Сиз аны билбейсиз. Чүнтү жашаганыңызга 30 жыл болду, боптур 15 жыл болду, боптур 7 жыл болду, макул 5 жыл болду. Бир нерсени айтып келет, мындай кылыш керек, майли деп коет, кылбай атат да. Эми машалла даватта жүргөн динчил, жакшы такуу аялдын жаныга ошол тема туурасында 5 минут отургузуп коюңу да. Жакасын кармап келет сизге, өлдүк деп. Неге манандай кылыш керек экен го? О да 5 жылдан бери, жок сен айткан жоксуң, онан аял айтты дейт. Сиздин айтканыңыз өтпөйт да. Тартиптагы жак. Сизге Мадина тартип болуп, ачыктан ачык мүмкүнчүлүк берип атабы? Мамлекетибиз, депутаттарыбыз өздөрү чыгып атабы, урматтууган, чыгып калыңыз. Ушул учурда чыкпасаңыз, эртең тыюу салганда өлүп кетсе чыкпайсыз да. Чыкпа деп коймосо өлдү да анда туурабы? Жок деп койсуң. Ошондон азыр иштеп кала турган, азыр мээнет кыла турган, азыр чыгып кала турган, азыр дуа кылып кала турган учур. Эсиң барда этегиңди жаптай турматтууган, эсибиздин барда чыгып калайлы. Ишенесизби? 72ге кирген аксакал кемпири менен чыгыптыр даватка. Мастуратка. Анда мастуратка чыккандар билет, ал жерде мулакат коет, күнүгө эртең менен аялың менен жолугасың да. Кайсы амал тийди, не бар, эмне жок, сурайсың да. Ана бардык жаштар жолукса, аксакал жолукпайт экен. Жок, 60 жылдан бери бирге жүрөт. Жок. Бир нерсе керек болсо айтат. Жок, аксакал жолугуп коер, жок экен, айтат деп. 3 күн жолукпай коюптур да. Эми 3 күн дават битип кетиш керек да, эми жолугуп алып кетишке жүгүн алып чыгыпчы. Барып жолукса кемпири чуур калып чыгып мойнуга жабышып, 3 күндөн бери каякта жүрөсүз деп ыйлайт экен да. Опа, индиски сүйүү башталдыбы дейт.
ушунчалык деңгээлде кемпиримди жумшатып коюптур, мындайын билген эмесмин дейт да. Ооба, биз көп нерсени биле элекпиз. Көп нерседен кур калып кетип атабыз да. Ошондуктан сиз кайсыр нерседен отказ берип атканыңызды да билишиңиз керек да. Кайсы нерседен жок деп баш тартып атканыңызды да билишиңиз керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи дават кылды, сахабалар динге келе баштады, 30 саат келди, бардыгы жашыруу намаз окуйт. 40-чы болуп Умар разияллаху анху келди. Келип туруп айтты, биз диндин акыйкат бакат, анда эмне үчүн жашын окушубуз керек? Кеттик, ачыкка чыгабыз деди, ачыкка чыкты да. Ошондо Умар Фарук деген наам берилди. Ак менен караны айырмалап билүүчү деген наам берилди. Ошол чыккандан кийин гана дин ачыкка чыгып намаз окуй баштады. Алымдарыбыз айтат, ким 40 күн даватка чыгып, кама хаккы акысы менен бере турган болсо, дин бул адам үчүн ачыкка чыгып калат дейт. Андан кийин бирөөдөн сурап, кандай дейсиз деп сураштын кереги жок да, урматтуу тууган. Ошондуктан Алла мүмкүнчүлүк берди, бардыгыбыз ниет кылайлы. 80ге кирген аксакалдан сурадым. Аксакал канчага кирдиңиз десем 80ге деди. Кечеде жаш бала деңиз десем ооба дейт. Кечеде жаш бала болуп чыкты дейт. 80 жылды кечеле деп айтып атат да. Ошондон Нух алейхиссалам 950 жыл дават кылды. Жашады эмес. 1000 жылдан ашык жашаган. 50 жашында пайгамбар болду, 950 жыл дават кылды, 83 адам гана мусулман болду, калгандарын топон суу каптады, өлүп жок болду. Анан ол кайра 83 менен жашоону курду. Ажал келгенде Нух алейхиссалам айткан, эгерде өмүрдүн ушунчалык кыска экендигин билгенимде, мына бул камыштан салган алачыкты дагы салбайт болчумун деген. Камыштан күндүн ысыктыгынан алачык салган экен, өмүрдүн кыскалыгын билгенде ушуну дагы салбайт болчумун деп атат да. 1000 жылдан ашык жашаган адамчы. Азыр сиз көп болсо 80-90 жылда туурабы? Бу аптыр. 80 жыл жашадыңыз. Билип коюң, ошонун 40 жылы уйку менен эле өтүп кетти. Уктап жатып өткөрүп бердиңиз анын 40 жылын. Onun içinden 5 yılın tuvaletin içinde oturuyor ötkü gitti. Zangit деп koyupçu. Oşandı bölüştürüp gelseniz köp olsa 5 yıl vaktiniz kaldı da. Men dağı kişine dinge meynet kılıp koyun, men dağı musulman deseniz kişine meynetiniz kaldı, vaktiniz kaldı. Oşonu dağı em ötkörüp olmasanız vaydat özünüzden görünüz. Peygamberimiz aytdı, kun fid dünyaka annaka garip, sen bu dünyada çoğuçun adam siyahtı bolgun dedi. Av abir sabır, köçeden de ötüp getirçi olgun. Biz çoğuçunbuz, kalasanız kalasanız. Keldik azı kuptanan keyin ketemiz. Sen dünyada uşundayla bolgun dedi da. Bırak attın arman siz biz bardığız mesni bolup aldık da. Oşan için üyünüz bitpey jatat da. Bardığız mesni bolup aldık. Oşan için cumuşunuz bitpey jatat, işiniz bitpey jatat. Eki adam mas, düpül. Tüngü saat 12'de asmandagı aydı talaşatken de. Күн дағы ысып кетті, десе, қаяқтағы күн бұл ай. Башың іштебе, қайдағы ай, күн, мен деле білем. Түн кіргені қачанда бұл ай. Ай болса шынша тері дейін бе, күн бұл. Сен көп ішіп алғансың, ошаға тері де отасың. Түкіп сөйлеп бұл ай. Азы қоя тұр, азы бір өз сұрайды. Бірешке, бір кел. Көшеде бір отыруынан шақыр, бірешке, бір кел. Ана ай бұл күн бе, деп. Ай дейінсе мұнан таяқ жейді. Күн дейінсе мұнан таяқ жейді. Ақыры айтып бір, әкем мен месінеден сұрағын деп тұрды. Білбей тұр бар жоқ ол. Месіне емескен құтылып кетті де ұрматы тұрған. Біз бардығыз месіне болып құтыла албай айтамыз. Месіне емессіз. Өлім ақиқат. Кімдер ғана бұл дүниеден өтпеді ұрматы тұрған. Чоң-чоң залқаларымыздан ажырап қалдық. Ошандан келіңіздер, Аллахтың жолыға шыға.